Ассалому алейкум, достор! Мен 30 000 сом таап алдым. Кайдан деп турасызбы? Буну, албетте, интернет аркылуу иштеп 30 000 сом чыгардым. Бул кайсыл жумуш деп турсаңыз, видеонун аягына чейин мени менен бирге болуңуз. Бул акча, өзүңүздөр көргөндөй эле, М банкта сакталуу. Мынакей, М банкта турат. Кечээ которгом, вчера деп турат, 30 000 сом. Мынакей, Binance биржадан 280 долларды, мен 280 долларды 30 000 сомго айланттым. А бул 280 долларды кайдан алдым? Аны мен Моромекстен алдым. А Моромекс деген эмне? Моромекс деген бул азыркы бинарный опцион менен иштеп аткан сайт. Аябай жакшы иштеп жатабыз, достор. Мен сиздерден кечирим сурайм башында эле видео чыгарып койбогонума, бирок азыр деле кеч эмес. Башында бизге 9 доллар, ой, видео чыгыптыр, кечиресиңер, чыгыптыр, бирок кийинчерээк чыгып калды. Башында бизге мистер Майк деген 9 доллар бекер бул жака, кабинетибизге салып берип атты. Ал акция бүтүп калды. Азыркы учурда башкача бир акция болуп атат. Кандай акция десеңиздер, «Внести» дегенди басып, сиздер ушул адреске, мына кабинетиңиздерге 11 доллар USDT, TRC20нын сетинде 11 доллар мындай кылып саласыздар. Анан кийин ушул жерде скриншот кылып, мистер Майкка жөнөтөбүз. Так, мистер Майк, мынакей, Моромекс МК деп ушул жака жөнөтсөңүздөр, анан кийин сиздерге мындай ссылка берет: «Ушул группага кошул» деп. Анан бул группага кирип кошуласыздар, скриншот жасап, кайра буга жөнөтсөңүздөр, сиздерге 9 доллар салып берет. Анан өзү мындай план түзүп берет, ошол план менен өзү сигнал берет. Бул группага кошулдук го, ушул группада бизге сигнал берет. Кыргызстандын сааты боюнча 6да, уже 6дан 11ге чейин сигналдар башталат. Ошол сигнал бергенде, ошол берилген сигнал менен иштейбиз, достор. Аны жөнөткөндөн кийин биздин кабинетибизге 9 доллар салып берет. Ошондо 20 доллар болот дагы, биз VIP каналга кошуп алсак болот. VIP каналы мынакей, достор, VIP каналы бул. VIP каналга дагы кошулуп, кошумча сигналдар менен иштесек болот. Жана ошондой эле ар бирибиздин балансыбызга жараша Моромекс, мистер Майк өзү мындай план жөнөтүп турат. Андан кийин бул жакта мини игралар ойнотулуп турат. Кечинде саат 11, 12лерде, кечки саат, биздин Кыргызстан саат боюнча мини игра ойнотулат. Ошол жерде кошумча бизге бонус салып берет мистер Майк. Бул жака кошулуу үчүн балансыбызда 20 доллар болушубуз керек. Ошо 20 долларды жөнөтсөк, ссылка жөнөтөт, ошол менен кошулуп алабыз. Андан кийин «Пригласить за комиссия» дегенди басып, сиздер үч линия менен иштесеңиздер болот. «Пригласить друзья» дегенди басып, мындай адресиңиздерди скопировать этип, досторуңуздарды чакырсаңыздар, алар ставка койгондо силерге дагы түшүп турат. А план менен, схема менен кандай иштейбиз? Мисалы, мистер Майк бизге неме берди дейли, план берди дейли, или өзү мына мындай кылып конкурстар болуп турат да. Так, өзү неме жөнөтөт, сигнал жөнөтөт. Ошол сигналга коюп, мындай, кечээ мындай оюн болгон: 6 доллардан үч адамга, 3 доллардан беш адамга, 2 доллардан сегиз адамга салып берди. Биз до и после скриншот жөнөтөбүз, ушу сигнал учурундагы скриншотторду. Анан кийин бизге утсак, акча салып берет кабинетибизге. Достор, мен ушудан эле иштеп атам, көп эле кыргыздар дагы иштеп атат. Мынакей, мисалы, мына план дейли, 0,12, 0,24, 1ден жетинчи статьяга чейин болот. Моремикс өзү айтат: «Жашылга койгула 0,12ге» деп, мисалы. Анда биз сделкага киребиз дагы, бул жерибизди 5 минутка коюп алабыз. Эгерде жашыл десе, мына жашылды басабыз, кызыл десе, могу кызылды басабыз. Жашылга койгула десе, могу жашылды басып туруп, 0,12ге коебуз. Мисалы, 0.12 деп туруп, «Подтвердить» дегенди басабыз, анан «Сделка» дегенди басабыз. Мынакей, 3 минутадан кийин биздин бул жердеги сделкабыз жабылат, ага чейин күтөбүз. Мынакей, достор, 0,12ге сигнал койдук элек, уттук. Мына, 11, 11 болуп калды, э. Уттук. Аны утканыбызды кайдан билсек болот? «Сделка» деген жерге киребиз, анан могу «Сделка» деген жака өтөбүз. Мына, прибыль болгондо жашыл болот, эгер утулсак, кызыл болуп калат, убыток деп. Эми жакшылап тыңдаңыздар. Сиздер азыр биринчи статьяга 0,12ге койдук, бирок утуп алдык. Кайра кийинки сигналды кайра 0,12ден баштап коесуздар. Эгерде 0,12де минуска түшсөңүздөр, 0,24кө коесуздар. 0,24тө дагы минуска түшсөңүздөр, 0,52ге коесуздар. 0,52де минуска түшпөй утуп алсаңыздар, плюс болуп, анда кайра башынан баштайсыздар, башынан 0,12. Дагы жеңилесиздерби? Минуска түшүп, 24 коебуз. Дагы минуска түшүп, мына жерге чейин минуска түшсөк, анда 5 доллар коебуз. 5 долларда дагы минуска түшсөк, 10.6 коебуз. Ошондо биз жетинчи стадияга чейин жеткенде автоматически жеңиш болот, 100% жеңиш болот. Ошондой жеңилгиче коюп кете беребиз жетинчи стадияга чейин. Мына жерге келгенде, бешинчи стадияда плюска кетсек, анда кайра башынан баштайбыз. Түшүнүктүү болду деп ойлоймун. Негизи ошо көп көптөн койбой, ушул схема менен иштесеңиздер, батыраак топтойсуздар. Анан акчасын чыгаруу жолу: мына, «Получить» дегенди басабыз, достор, «Перейти настройки» дегенге. Мына жерге пароль түзүп алабыз. Биринчи өзүбүз пароль түзүп алдым. «Представить» дегенди басабыз. Так, x кылып коеюн. Эми «Получить» дегенди басып, мына жерге адрес добавить этебиз. Бул жерге TRC20дагы адрес болуш керек. Ал адрести сиздер Payeer кошелектен алсаңыздар болот. Payeer кошелекте адрес алуу үчүн Payeerдин браузер аркылуу киресиздер. Payeerгечи мындай приложение эмес, браузер аркылуу кирип, мына USDT дегенди басасыздар дагы, «Пополнить» дегенди басып, мына жерде TRC20 дегенден копировать этебиз, муну эмес, TRC20 дегенди копиялап, анан ушул жака коебуз. Эгерде Trust Walletтен алам десеңиздер, анда USDT деп жазып туруп, мына жер TRC20 болсун, USDT TRC20 болсун. Ал эми Binance биржадан алам десеңиздер, бул жерден мына TRC20 трондун сетинде басып туруп, мына адрести алабыз. Ушундай USDT TRC20 сетти алабыз, достор. Ошону бул жерге коюп туруп, бул «Название» дегенге атыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Андан кийин бул жерге адрес добавить эткенден кийин, бул жерге максимум 10 доллардан жогору чыгара берсек болот. Ол жерге канча чыгарабыз, ошону жазабыз. Бул жерге паролубузду жазабыз. Анан «Отправить код» дегенди бассак, кайсы телефон номер менен катталсаңыздар, ошол номерге код келет. Кодду жазып, «Подтвердить и получить» дегенди бассаңыздар, сиздерге акча келип түшөт. Кайсы адрести жазсаңыздар, ошол адреске түшөт. Мен сиздерге бир аз мотивация жана чындыкка дал келүү үчүн мына кээ бир адамдарды көрсөтүп коеюн. 996 менен башталып атат, уже 132,5 доллары бар. Мына адам дагы, мисалы, до и после байлады, 72 доллардан 76 долларга чейин көтөрүптүр. Мына адамдар 996 менен башталып атат уже. Украинец дейт. Так, иштесеңиздер болот, иштеп калыңыздар деп айткым келет. Мына менин өзүмдүн аккаунтум 50 доллардан почти 55 долларга чейин. Мира деп жүрөт, 8373, менин номеримди билесиздер баарыңыздар эле. Минора 41,5 доллар, Диана 22 доллар, Тимур дейт, 27 доллар, Умка 38. Кечээ 1000 доллар, 20 000 доллар иштегендерди көрдүм эле. Мынакей, достор, адамдар ушундай эле иштеп жатышат. Калича дейт, 128 доллар. Булардын баардыгын өзүңүздөр жанагы өзү сигнал берет, ошол менен иштесеңиздер, бат утасыздар. Мына Мурат 136 доллар, Вадим 232 доллар дейт. Мынакей Коля, кыпкыргыздар эле жүрөт, көрдүңүздөрбү? Жанагындай өзүңүздөр каалагандай ценада койбойсуздар ставканычы, ошол өздөрү берген сигнал менен гана көбөйтүңүздөр. Көбөйтүп, 10 доллардан баштап чыгара берсеңиздер болот, либо мына окшотуп көбөйтүп иштесеңиздер да болот экен. Дальше больше азыр болот экен, достор. Мынакей, мына адамды да көрсөткүм келип атат. Украинец экен, Малика дейт, 22 343 доллар иштеп коюптур уже. 20 доллар, 1700, 2000. Мына кыргыз, Кыргызстан номери менен 2477 доллар уже иштеп коюптур, көрдүңүздөрбү? А так иштеп алыңыздар. Ушундай сайтта иштеп атабыз. Мен деле жакшы убакыт бөлө албай, ден соолукка байланыштуу 30 000 эле иштедим. Сиздерде убакыт бар болсо, жакшы эле иштеп алсаңыздар болот. Мына дагы кыргыз номер менен 2735 доллар. Бул чыгат, достор, мен жана көрсөттүм. Мен Бинанска чыгарып, анан кийин мындай кылып, М банкыма 30 000 кылып чыгардым деп. Дагы бир нерсени айткым келип жатат. Мага катталгандар болсо, бир команда болойлу. Дагы сигналдарды, кошумча суроо жооптору болсо, ошол Телеграм группа ачып коеюн, азыр описанияга коюп коем, ошол жака кошулсаңыздар. Только мага катталгандар гана кошулуңуздар, мен сиздерге жардам берем. Долларды каяктан табам, 11 доллар салат элем дегендер болсо дагы, сиздерде болгон рубльга же сомго мен доллар алмаштырып берем.